Москванын базарында жүрөм. Мени сыйлап аткан жанакы акелерибиздин көпчүлүгү ушу базарларда иштейт экен. Келип, базарларында чай ичип, кофе ичип, сүйлөшүп отурабыз аз дагы ылдыйга. Эме жака баратабыз, Кремль жака. Анан бул жерде бул Эркин аке. Алейкум ассалам, Эркин акенин точкасы экен да бери. Дагы бир жолу неме видеодо учурашып коелу. Анан Эркин акенин отурган жери, мынаны карасаңар, эң жакшы жери. Кыргызстандын желеги. Кыргызстан деп согот да жүрөгүм. Камчы, кыргыз баласына жакын нерселер. Көк бөрүнүн формасы. Кыргыз үйлөр. На WhatsApp заявку скинешь. Ушундай жерде иштешет экен мынакей биздин акелерибиз. Москвада улак эле чаап жүрөсүңөр деп урушуп атат экен айылдагылар. Бирок биз ишти дагы кылабыз дешип атат булар.